Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 11 август 2023 жылы биз Кызыл-Кыя шаарындагы Полигон айылына келдик. Ошол жерден бир тууганыбыз ооруп жаткан экен, жардам сурап, элдерден, кайрымдуу элдерден жардам сурап кайрылган экен. Ошол жерден тартып көрсөтөбүз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Анда кеттик. Урматтуу туугандар, азыр үйүнө келдик. Азыр кирип барабыз. Кирип барып силерге көрсөтөбүз. Аллах кааласа, сурап, жардамга кайрылган тууганыбыздын ден соолугун сурап келген болчубуз. Ошол жерден маалымат алабыз. Кеттик анда. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Азыр келдик. Мына, Зайыр деген аке экен. Ушул маалымат алып, биз ошол жардам сураган экен. Ошол жерге Ноокат Кабар 24 каналынан жардам сураган экен. Ошол жерге келип маалымат алып беребиз. Ассалому алейкум, Зайыр аке! Өзүңүз таанышып, сүйлөп кете берсеңиз, жакшы болмок. Алейкум ассалам. Урматтуу эл, мен мына 7 жылдан бери гепатит Б менен ооруп жүрөм. Ар жылы Ошко барып, областной до лечение алып жүрөт эдим. Мына, акыркы жатканымда аппаратта, анализдерде цирроз печени деп чыкты. Ошого доктурлар, врачтар айтып атат, срочно бөбүрдү алмаштырыш керек. Болбосо ушу карныңга суу топтолот, ишет, кыйналып каласың, акыры ушу өлүмгө алып барат экен да. Ошонго мен ушу элимден жардам сурап, силерге муражаат кылган жерим эди. Анан таксы, сизге бир эки суроо. Өзүңүз тааныштырып, жакшы тааныштырып кетсеңиз, жакшы болмок да. Өзүңүз тааныштырып кетер. Мен өзү Кызыл-Кыя шаарынын тургуну болом. Атым Зайыр, фамилиям Мадаминов, 83-жылкымын. Төрт балам бар, үч кыз, бир уулум бар. Машалла. Урматтуу элим, ушул Зайыр аканын кайда керек карабай, 20 сомбу, 30 сомбу, 50 сомбу, неме кылып коюңуздар. Индияга тез күндө, Индияга кетиш керек экен. 30 000 доллар дептир Индиядачы. Ошоңо тез күндө операцияга кетиш керек экен. Ошоңо муктаж, пул жетпей атат экен. Кичине колдоо көрсөтүп койсоңуздар, жакшы болмок. Азыр мына өзү аялы дагы сүйлөйт, эжебиз сүйлөйт. Эжебизден өзү тааныштырып, өзү сүйлөп кетсе болот. Ассаламу алейкум, эже! Чакырткан экенсиздер, келдик, сүйлөй бериң. Assalomu alaykum. Kuyovim 5-6 yildan beri og'riydi. Цирроз печень. Indiyaga deyapti. Shuncha yildan beri больница da yotadi. Oxiri bo'lmadi. 30 000 dollar deyapti hozir. To'rtta bolamiz bor. Uch qiz, bir o'g'limiz bor. O'shanga yordam qilinglar. Qo'llaringdan kelgancha, iltimos sizlardan. Урматтуу туугандар, ушуну айтып кетечү нерсе, ушул үй бүлөнүн Сбербанкыны жана телефон номерин жазам. Ишенбесеңиздер, келип көрүп кетсеңиздер деле болот. Дареги, Кызыл-Кыя шаары, Полигон айылы, кайсы көчө? Гагарина. Гагарина көчөсүнө келип кетсеңиздер, өздөрү келип, колдон келишинче жардам берип, колуңуздан келсе, үйгө алып келип берсеңиздер болот. Болбосо единственный катары кылып салып койсоңуздар болот. Урматтуу туугандар, сиздерден сураныч, Аллахтын ыраазылыгы үчүн. Бир тууганыбызга айтат го, жаман садака баладан кайтарат дейт го. Ошон үчүн 1 сом болсо эми, 10 сом болсо эми садака кылып, ушул бир тууганыбыздын кайда керек, ушу бир тууганыбыздан сакайып кетишин Алла Таала насип кылсын. Эмне дейбиз ага, айтып кетечи. Алла шифа берсин сиздерге. Кудай кааласа, элибиз жардам берет. 5 сомбу, 10 сомбу единственный катары кылып салып койсо деле болот. Бүт мынабу Кызыл-Кыя шаары, Баткен областы, Ноокат шаарынан деле. Бул өзү, бул эжебиз Ноокат шаарынын кызы экен, ноокаттык бир тууганыбыз экен. Ошол кечээ телефондо байланышып чакырган экен. Ошол жерге кызматка келдик бүгүн эртең мененчи. Баарыңыздардан жардам сурайбыз. Эмне дейбиз эми? Төрттө баласыны, эң кичине баласы ушу 2де, 3тө окуйт экен. Эң чоңу канча жашта экенин билбедим го, бирок ошол балдардын урматына жана ушул үй бүлөнүн урматына өздөрүнүн каражаты жетишпейт экен. Жардам берип койсоңуздар, сиздерден, Аллахтын ыраазылыгы үчүн сиздерден суранабыз. Эмне болсо дагы ушу номерин калтырып коеюн, ушул номерге чала бересиздер. Немеңиздер жокпу, айта аткан сөздөрүңүздөр? Енді азыр донор ukam bo'lib atadi. Bugun ukam borib, barliq analizlarni topshirib, hozir o'zi Rossiyada jo'natishdi. U yoqdan электронный qilib vrachlarga jo'natdi. Donorlikka tushadi ekan ukam, bir tug'an ukam. O'shaga shu eldan yordam so'rab, nima deydi, birni bersang, Alloh mingni beraman degan va'dasi bor. Shu eldan yordam so'rab sizlarga murojaat qilganim. Mendan qaytmasa, barlaring Allohdan qaytsin. Haqqilaringga duo qilib qo'yamiz, inshaalloh. Tez күндөрдө ушу тууганыңыз Индияга кетиш керек экен. Кичине каражат жетпей атат экен, азыр пул бар экен, кичине жетпей атат экен. Ошого сиздерден, элимден жардам сурап кайрылган экен. Ошого кайда керек калтырбай 200 сомбу, 100 сомбу, 50 сомбу же колуңуздан келишинче жардам берсеңиздер, картасын коюп коебуз азырчы. Единица катары түзсөң болот, э? Туурабы? Единица, М банк, Банк бар, жок. Сбербанк, ошону неме кылып жазып калтырып коебуз. Эже, сизде кайрылуу жокпу? Айтып коюң. Shu kuyovim yaxshi bo'lib ketsa bo'ldi, to'rtta bolasini. Болду, иншалла, Алла сакаят, Алла сакайтат, иншалла, Алла жардам берсин. Ушул ноокатка каржымат өткөн канал сиздер менен кошушат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эч качан өлкөбүздө, Кыргызстан элинде эч качан адамдар оорубасын демекчибиз. Баарыңыздар аман болуңуздар, сак болуңуздар. Иншалла, ушул акабызга келиңиздер, жардам көрсөтөлү. Өзүм келип, кудай кааласа, Аллах насип кылса, кабар алып турам, иншалла. Насип кылса, Индияга жөнөткөндө хам кабар алып жөнөтүшөбүз. Келгенде кайтып өзүбүз тосуп алабыз. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Көңүл бурган үчүн Ноокат Кажымат каналын колдоп жана кубаттап, комментарий жазып коюңуздар. Дареги Кызыл-Кыя шаары, Полигон айылына келе бересиздер, иншаллах. Гагарина көчөсүнө келип, Зайыр деп сурасаңыздар, айтып берет. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху деп. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум.